Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандоздар. Биз бүгүн Кара Суу районунан салам айтабыз. Тактап айтканда, мына Кара Суу Алай ортосундагы Чыйырчык турабыз. Чыйырчыкта, Переволда, мына Жылдыз аканын жайлоосуна келип калдык, туугандар. Жеңиш акадан аттын удары чыгат экен. Жеңиш саяпкерден биз менен бирге болуңуздар. Аттын күчтүүсүн издесеңиздер, байланыша бересиздер. Мына природага дагы бир назар салыңыздар, туугандар. Абасы салкын, суусу тунук жайлоодо турабыз. Жеңиш ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолугуңуз жакшы, иштериңиз жакшыбы? Аттын мощный чыгат экен, өтө башкача жерден башкача чыгарылыш болот окшойт буюрса. Кыргыздын ушу кооз жаратылышында бир аттын мыктысын чыгарайлы дедик. Аттын мыктысы чыгат. Ушу ажакам, мына Жаныбар. саяпкер балбаныбыз, ушу акам тарбиялап атат атты. Өз кезинин 2000-жылдын күчтүү палбаны, легенда палбаны. Легендасы, жерден алган, жип тиек колдонбогон таза палбан. Таза палбанбы? Анда палбан менен бир көрүшүп коелу. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, күйөкөм. Ден соолугуңуз жакшыбы, Жылдыз ака? Иштериңиз жакшыбы? Жылдыз ака, сизге мына чыгарылыштын башында бир суроо берейин. Неге сизди кычкач палбан дешет? Мен эми эл койгон, төкөм. Убагында улак чапканбыз. Эл койгон, мен кычкач. Эл койгон. Эл койгон. Кармаган улагын кой берген эмес да, колу катып калган бул кишининчи. Ошону Кармаган жерин үзүп чыкканбы? Чыккан, улагы менен чыккан да, кармаган улагы. Ошон үчүн кычкач болуп калган дең, э? Колу Мына ачылбай калган. Жылдыз десең, бул кишини Кара Сууда тааныбайт экен да. Ооба. Кычкач десең, тааныйт. Десең, тааныйт. Ошон үчүн кычкач палбан болуп калган дең. Кайсы жылдары чаптым дедиңиз? 2000, 2002, 2003, 2005ке чейин чаптым. 2005ке чейин катуу чаптыңыз. Анда сорундарды кырган экенсиз буюрса, э? Ооба. Палбандар тааныйт экен. Мына билегиңизден күч кетпесин. Жеңиш ака, бул канча жашта, кандай ат чыгарабыз эми? Аттын маалыматын берели. Маалыматын берсек, таза сласка. Сласка жылкысы чыгабы, жаныбар? Мына паспортто баардыгы жазылуу. 5 жаш. 5 жаш. Тарбиясы дагы да келип, минилип, топко салынып, дагы да неме кылып атабыз азыр. Тарбия берип, Тарбия берилип атабы? Берилип атат. Ушул жерде тарбия берилип атабы? Ушул жерде, ушу таза абада. Ушул жерлерде тарбия берилип атат. Айтасың, мына Кыргызстанда жык ат да. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, Сылар туугандар. чоңоюп ат болот да. Сылар чоңоюп ат болот, э? Таза абада, жайлоодо тарбия берилип атыптыр да. Эми ысык болуп кетти, көрүп атасың, чөл ысып кетти. Ошого мына таза аба, салкынга неме кылып атабыз. Тарбияны ушул жерде берип атабыз де. Ооба. Ошондо кычкач палбан берип атат экен да тарбияны, Ооба, э? ушул акам берип атат тарбияны. Сласка дедиңиз. Документтери кандай болду? Документтери бар мынакей, баардыгы. Мындай эме параметрлерин салыштырып Салыштырып көрсөтүп коелу туугандарга. Көрсөк болот мынакей. Көрүүчүлөргө. Биринчи бетин ачыңчы. Мына биринчи бети. Кличкасы Доллар. Кличкасы Доллар. Доллар, ооба. Кийинки бетин ачың эми, мындай параметрлерин салыштырып коелу. Параметрлерин Мына салыштырсак. кашкасы үч туяк ак, мына Ак. мурдуларынын үстүнү, параметрлерин көрүңүздөр, туугандар. Мына кашкасыны алдынан эки туяк, артынан оң туяк ак экен, э? Ооба, үч туяк ак. Эми туулган жылына токтолойлу. Мына күндөн кандай болуп калды? 28.03.2020 болсо, март, 28-мартта 5 жаш болуптур, э? Ооба, 5 жаш болгон мынакей, 20. Мынакей, көрүңүздөр, параметрлерини салыштырып ала бересиздер. Мынакей, көрүп турасыздар. Болду, документини. Мына атты байкаңыздар, туугандар, мүчөлөрүн тартып алдык. Жеңиш ака, бою канча чыгат? Сласка экен, а, породасы ошондо? Сласка, ооба, документин көрдүк. Кудай кааласа, боюн Расул 70ке өлчөп ала берет. 70ке өлчөп алат. Ооба, үстү подарка. 70тен үстү подарка. Ооба. Жоош тугуна, мына аяк колу карматыш, баардыгына жоош деме. Колу путун карматат. Колу путун карматат. Мына жаңы такалатып койдук. Жаңы такабы? Ооба, такага дагы жоош. Бул качан келди? Бул келгенине бизге 5-6 ай болуп калды. 5-6 ай болуп калды. Ооба, Ошондо адаптация жаңы мингиби? А, Адаптация болду. Ооба, кышта келип, ал жакта Бишкекке келди бул биринчи келип, ал жакта бир улак күтөйүн дегенде бир эки топто каралады. Топто каралады. Ооба, видеолору бар, кошуп коесуң. Салынган. Салынган. Дарбызы кыпкызыл. Анан Дарбызы бул кыпкызыл. эзилип чабылган эмес. Эзиле элек. Эзиле элек. Дагы. Мына, бастырып коюңчу эми. Тарбияны келтирип, дагы бир кол жакшы ат кылып алам дегендерге берсек, жаңылышпайбыз. Кычкач полбон тарбияны берип атат дедиңиз. Берип атат. Килолорун келтирип. А так тени башына, жебичине жооп бересиз, а? Тени башы ушу териге чыгып турат. Мына, көрүңүздөр, туугандар, жакса байланыша бересиздер. Көрүнгөнү менен неме, жеңил. Өзү жеңилби? Жеңил, өтө жеңил. Жеңилдиги өтө жеңил. Боюн 70 өлчө болот дедиңиз. Боюн 70 өлчө болот. Кличка коюлганбы, коюлган эмес буга? Каймана атын кандай деп койгонсуз? Каймана атын Император деп койдум мен. Император. Император. Мына, Императорду байкаңыздар. Токтотуңчу эми. Мындай, Жеңиш аке, өзүңүз дагы бир бойлоп коюңчу мындай. Дыханиялары жакшы экен жаныбардын, а? Дыханиялары таза. Мына, мага бойлоп неме кылып көрө берет. Тени башына, жебичине жооп бересиз демек. Баардыгына жооп берем. Мындай ден соолугу. Император. Мындай тегиз жерде болсо эме кылат. Жайлоодо тарбияны алып атат. Ооба, мынабу чукур чакыр, адыр түзгө минилип, тарбияны берип атат. Оңдоң, мына жерде абасы салкын экен. Аба салкын. Бул жерде ат бузулбайт. Көрүп атасың өзүң. Чөлдөгүдөй эмес дейм. Чөлдөгүдөй эмес, чымын чиркей жок. Кыргыздын нукура таза абасында тапталып атат. Баасын айтыңчы анда, баасын канча коесуз? Баасын эми бизге дагы жакшы суммага келди. Расултай. Эми бул аттын мынча деп неме кылгандай болбойт, сураша берет. Сураша береби? Ооба. Эл тараза, эл сынчы. Эл бааны берет экен демек, э? Элге койдук ушу баасын. Келиштирип беребиз. Келиштирип берилет буюрса. Мынакей, туугандар. Жайлоо убактаран болуп атат. Салсын, аралатып бер десе, аралатып ам берем. Салып аралатып да бере бересиз. Ооба. Мынакей, көрүңүздөр. Үстүлөрү кандай экен? Үстүлөр жүзө ток экен. Токпу? Өтө ток. Омоктуу экен. Мынакей, үстүлөрүн дагы көрүңүздөр. Ат тарбияга кандай келип атат? Полбон, өзүңүз айтыңчы. Келишинче. Баш жолу, баардыгынын жолу. Ишеничтүү менен минген адам атты. Ооба, эч кыжалат болбой билет. Кыжалат болбой. Келип көрүп, минип көрө берет. Ооба, келип минип көрөт. Эми, Жеңиш ака, номерлерди айтып өтсөңүз. +996. +996. 555. 555 менен. 89 52 82. 89 52 82. 52 82 номери менен байланышасыздар, туугандар. Император мынакей Кара Сууда болду. Саламатта калыңыздар, туугандар.